Атасы, телефон коюп турсаңыз, сүйлөшүп алалы. Кызыбыз чоңоюп калды, жакында мектепти бүтүрөт, окууга тапшырыш керек, контрактын төлөш керек. Ошону бир сүйлөшүп алалы дедим эле. Кызыбыз кандай окууга тапшырайын деп атат? Билбейм. Чакырчы кызыңды. Чакырайынчы. Сезим! Кызым, жүр, атаң чакырып атат сени. Хорошо. Ооба, ата. Кызым, сен өзү кандай окууга тапшырайын деп атасың? Ошол кичинелигимден эле кыялдангандай милиционерге тапшырайын деп атам. Ал окуу кыз балдардын окуусу эмес, эркек балдардын окуусу. Ата, тапшыра берейинчи, эмнеси бар экен? Жок дедимби, жок. Ал окууга тапшырам десең, менден жардам күтпө. Койчу, кызым, баары жакшы болот. Ата, эмнеге дайыма ушундай кыла берет? Мен мекеним үчүн кызмат кылгым келет да. Сен ойлобочу, атаң ушундай. Ойлонбо, кызым, сен окусаң, окууңду окуй берчи, кызым. Баары жакшы болот, кара, көрөсүң. Апа, акча жагычы, акча. Акча жагын ойлонбо, ал жагын өзүм чечем, кызым, ойлонбочу. Ыйлабачы, кызым, ыйлабачы. Чын эле? Чын эле. Рахмат, апа.